саламатсыңарбы қымбатты окуучулар 5 класстын окуучулары үшін математика олан улантабыз Бүгінгі сабақтың темасы кадимки бөлчөктөрдү бүтін санға көбөйтүү жана бөлүү бүгүнкү сабакта кадимки бөлчөктөрдү бүтүн санға көбөйтүүнү бөлүүнү жана кадимки бөлчөктөрдү салыштырууну үйрөнөбүз төмөнкү маселе аркылуу кадимки бөлчөк деген эмне эле ошону кайталап Вектор шоколад бөлөктөрүн 24 бөлөккө бөлүп, анын 5 бөлүгүн жеди. Шоколадтан канча бөлүгү желді? Анда берилген шоколадды 24 барабар бөлөктөргө бөлөбүз. Демек 24 бул өлчөктүн бөлүмү. Ал эми 24 барабар бөлөккө бөлүндү, а 5 болсо өлчөктөн алымы. Демек 5 бөлүгүн жеди. Демек балдар, 24 5 деген кадимки бөлчөгүн алдык мына балдар ошол жыйырма төрттөн беш деген кадимки бөлчөгүн биз алгач эки деген бүтүн санды ошол жыйырма төрттөн беш кадимки бөлчөгүнө көбөйтөлү же болбосо жыйырма төрттөн беш деген кадимки бөлчөктү бүтүн санга көбөйтөлү анда эреже бүтүн санды кадимки бөлчөккө же кадимки бөлчөктү бүтүн санга көбөйтүү үчүн бүтүн санды бөлчөктүн алымына көбөйтүү керек анда балдар эки бөлчөктүн алымы бешке көбөйтүлөт дагы алымы он бөлүмү жыйырма төрт өзү жазылат ошондой эле жыйырма төрттөн бешти эки бүтүн санына көбөйтүү үчүн дагы деле алымына көбөйтүлөт бешти экиге көбөйтсөк он экен эки учурда тең бүтүн сан бөлчөктүн алымына көбөйтүлдү анда Төміндігі де формуланы қауылалалы. Н-ден A көйтілген K бара бар, алымына көйтіліп, A көйтілген K бөлімген N болы текен. Төміндігі, мисалдарды іштеп көріліп, 5-тен 1 қадемке бөлчегін 7-ге көйтуді, ереже бойынша 7-и 1-ге көйтілуді. Демек, 5-тен 7 деген бұл бұрыш бөлчегіп балдар. Анда, Біз бұрыш бөлчөкті натуралдық сан, жана қадемкі бөлчөктің суммасы қатары жазалауыз. Анда 5 бөлінгін 5, қошылған 5. 5-тен 2 деп алдық. 5 ти 5-ке өлсек бұл 1 бүтін 5-тен 2. 5-тен 7 бұрыш бөлчөгі барабар екен 1 бүтін 5-тен 2 аралаш бөлчөгін өткөрдік. Емі 9-дан 4 бөлчөгүн көбөйтөбүз беш бүтүн санга тогуздан төрттү бешке көбөйтүү үчүн беш алымына көбөйтүлөт дагы төрттү бешке көбөйтсөк алымы жыйырма болот бөлүмү тогуз болот анда балдар тогуздан жыйырма буруч бөлчөгүн дагы аралаш бөлчөккө өткөрөлү эсиңерде болсо өткөн сабакта биз аралаш бөлчөккө өткөрүүнүн эрежесин өткөнбүз ал үчүн жыйырманы біз эки көбөйтүлгөн тогуз кошулган эки деп алабыз эки бул толук эмес тыйынды ал эми калдык эки болуп эсептелет анда толук эмес тыйындыны жазабыз дагы калдыкты алымына өзі ал эми бөлүмү өзү жазылчы эки бүтүн тогуздан экиге барабар экен он экиден он бир көбөйтүлгөн үч үчтү алымына көбөйтүп он бирди үчкө көбөйтсөк отуз үч бөлүнгөн он эки бул дагы буруш бөлчөк экен анда отуз үчтү он экиге бөлөбүз отуз үчтү он экиге бөлсөк экиден тиет эки толук эмес тыйын болот он эки бөлүмүн өзүн жаздык дагы калдыгы тогуз калат экен эки бүтүн он экиден тогуз маселе иштеп көрөлү исламдын мышыгы эртең мененки тамакта колбасанын үчтөн эки бөлүгүн Түшкі тамақ үшін дагы үчтөн эки жана кечки тамақ үчүн дагы үчтөн эки бөлүгүн жеди исламдын мышыгы бир күндө канча колбаса жеди анда балдар үчтөн экиден үш жол экен анда үчтөн экини кө көбөйтөбүз эреже боюнча бүтүн сан бөлчөктүн алымына көбөйтүлөт анда үчтү экиге көбөйтүп алты бөлүнгөн алтыны үчкө бөлө турган болсок эки бүтүндү алабыз жообу бир күндө 2 колбаса жеген экен кадимки бөлчөктү бүтүн санга бөлүү мирбек үйүнүн токочтун чейрегин короого алып чыгып бектур менен тең бөлүштү бектур токочтун кандай бөлүгүнө ээ болду анда чейрек деген балдар бул төрт бөлүккө бөлүп 1 бөлүгүн алсак ал чейрек төрттөн бир экен бектур экөө бөлүшүп жегендиктен аны бөлөт 2ге. мына балдар биз кадимки бөлчөктү бүтүн санга бөлүүгө келдик анда бөлүү үчүн эрежени айтып алалы де эреже кадимки бөлчөктү бүтүн санга бөлүү үчүн бөлчөктүн бөлүмүн ал санга көбөйтүү керек анда бөлчөктүн бөлүмү төрт экен анда бүтүн сан экини төрткө көбөйтөбүз бөлчөктүн бөлүмү төрттү экиге көбөйтүп сегизди алабыз ал эми алымын өзүн жазабыз мына балдар бул эрежени билгенден кийин биз кадимки бөлчөктү бүтүн санга бөлүүнү аткара алабыз жообу бектур токочтун сегизден бир бөлүгүнө ээ болгон экен ал үчүн балдар бир нече мисалдарды аткарып көрөлү биринчи жетиден төрттү 2-ге бөлеміз. Ереже ойынша қадымкі бөлшекті бүтін санға бөлуді, ал бүтін сан бөлшектің бөліміне көбейтіледі. 7-ні 2-ге көбейтіп, бөлшектің бөлімі көйтіп, бөлім 14 екенін алдық, ал алымын өзін жастық. 14-тен 4. Екіншісін шығарамыз, 9-дан 7-ні бөлеміз 3-ке. Анда 3-ті бөлшектің бөлімі 9-ға көбейтеміз. 9 жерде 3-ін 27-ден 7 екен. Ал Үшінші мисалда, әмі, үшінші мисалда чығаруда топтоштыру қасиетінің негізінде менен жетіні көвейту алалы. Үш жерде жетің 21, кейінгі бөлчөк 29-дан 1-ні өзін жастық, бөліңгің 5 өзін жастық, андан кейін 21 бүтін санды, 29-дан 1 қадемкі бөлчөкі көвейтуді, 21 бөлчөктің алымына көвейтіліп. 21 21 екенің алауыз әлемі бөлчөкін өзің 29-ту жазауыз. Емі 29-дан 21 деген бөлчөгін бөлі 5-ке. Бөлінің ережесі бойынша 5, 29-қа башқа чайтқанда бөліміні көйтілуд. 29-ті 5-ке көйтсік, 145 шығат бөлчөкін алымы 21. Жоуы 145-тен 21. Қадемке бөлчөктөрдің баравардығы жандар «бір бүтін» пиццаны барабар төрт бөлігі бөліп, екі бөлігін жеді. демек төрт барабар бөлігі бөлінді, екі бөлігін жеді. Екі бұл алым болот ал эми төрт барабар бөлүккө бөлім бөлүмү болот төрттөн 2 бөлчөгүн алдық. ал адина ошондой эле пиццаны сегіз барабар бөлігі бөліп, төрт бөлігін жеді 8 бөлүккө бөлінді, төртөүн жеди анда төртөөн алды ал эми барабар бөлүк сегиз 8 сегизден төрт деген бөлчөктү алдық. карагылачы балдар пиццанын канча бөлүгү калды бул пиццалар калган бөлүктөр балдар барабар экен анда балдардың кимиси көп жептир бул эки бөлчөк барабар экен мына балдар 4,2 менен 8-тен 4 бөлчегі бар бар екендігін алдық. 4,2 дағы жарым болды, 8-тен 4 дағы жарым болды. 4 4,2 дағы жарым, 8-тен 4 дағы жарым екен. Анда бұл бөлчегтір бар бар екен. Жарым дегенді балдар, 1 бүтінді екіге бөлің айтауыз. Анда жарым бол, 2-ден 1. Бір. Набалдар, 2-ден 1, 4-тен 2, ден 1 4 тен 2 8 ден 4 бөлчектері бар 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 екен Анда, 4-тен 2, 8-тен 4-тен 4-тен бар бар, бар болуш үчен, қарағыла, 4-тен 2-нің алымын да, бөлімін да, 2-ге көйтуден алдық. Алымын 2-ге көйтсек 4 болды, бөлімін да, 2-ге көйтсек 8 болды. Анда, 4-тен 2-нің АЛМЫн да бөліменда 2-ге өйтсек, 8-тен 4 талдық. Нағыш оңды илі, 2-ден 1-менен 4-тен 2 бар бар өрекен. Анда, 2-ден 1-ден 4-тен 2-ге бар бар өрекен алыш үчін балдар, 4-тен 2-нің АЛМЫн да бөлімін да 2-ге бөліуден алынды. АЛМЫндағы 2-нен 2 ге көлсек, 1, 4-тен 2 ге көлсек, 2 көлсек, Анда, балдар, ережі ж бөлчөктүн алымын жана бөлүмүн нөлдөн айырмалуу бир эле санга көбөйтсөк же бөлсөк анда өзүнө барабар болгон бөлчөктү алабыз бул бөлчөктүн негизги касиети болуп эсептелет эгерде балдар биз бөлчөктүн алымын да бөлүмүн да нолгө көбөйтө турган болсок анда бул барабардык бузулат башкача айтканда нолго көбөйтүүгө болбойт экен ошондой эле нолгө бөлүүгө дагы болбойт экен үчтөн эки жыйырма төрттөн он алтыга барабар себеби балдар азыр карап тургула үчтөн экинин 16-ға бара бар барабар экендигин алуу үчүн қай санга көйттік. алымын да бөлүмүн да он алтыны алыш үчүн экини сегизге көбөйттүк анда бөлчөктүн бөлүмүн дагы сегизге 8 сегиз жерде үчүң жыйырма 3-тен 2 менен демек 24-тен 16-ты өлчөктөрү бар бар экен. 100-дөн 5-тен 21. Экинчи бөлчөк 5-тен 1. Бул бөлчөктөр бар бар. Себеби қайсыл санга бөлсөк 21-ди кайсыл санга бөлсөк 1 да алабыз. 21-ди 21-ге бөлгөндө гана 1 да алабыз. Ошондой эле 105-ти дагы 21-ге бөлсөк 5 чыгат экен. Анда алымын да бөлімін да 21-ге бөліуден алынды. Ошондой эле, балдар, кейінгі бөлчөктөр дагы барыбар болып есептеледі, бірок, балдар, 8-ден 3-ке барабар 40-тан қанша деп алса болады? Мына алымы белгісі екен. Белгісіз санды табу үчін балдар, қайсыл санға көбейткенде 40 алынды? Бөлчөктін бөлімін қарағыла. Бөлчөктін бөлімі 8 екен. 8 5-ке көйткенде ғана 40-тал алауыз. Анда бөлчөктің бөлімін 5-ке ал алсанды ағылымына да көйті 3-ті 5-ке көйтіп, 15 санын алауыз. 8-ден 3-кі 40-тан 15 барабар бар бөлчөк екен. Дағы 8-ден 3-кі, мысалы 16-дан 6 дағы барабар бар, бар болысып тіледі. Себеби, 2-ге көйтуден алынды. Ошондой эле 24тен 9 дагы бар бар болуп эсептелет. 8ден 3ту алымын да бөлүмүн 3кө көбөйттүк. Ошондой эле 32ден 12 да бар бар. Анда 30тан кайсыл санды алсак, ошол 8ден 3кө бар бар, бар болуп эсептелет. Болобу? Мүмкүн бекен. Бул мүмкүн эмес. Себеби 8ди кайсы санга көбөйтсөк 30 талабыз. Ушундай бүтүн сан барбы балдар? Анда 8-ден бөлі үшілер ол есептелі отады. Бөл бөлімін қарасыңар, 16, 24, 32, олардың бардығы 8-ден бөліні үшілер ол 30, бөлі есептелі. Ал емі 30, 8-ден бөліні үшісі болып есептелбегендіктен мүмкін емес екен. Координаталық төз сұзықта баравар бөл чөктер бір елі чекітке дал келеді. Координаталық төз сұзықта Мысалы, біз Бір диқгесін дана белгілеп алалы, 0 дон 1-ге дейін бізге сан берілсін, салы 4 бөлшекке бөлүнді. 4 бөліктін 2 бөлігін алдық, демек бұл 4-тен 2. 0 дон 1-ге дейін аралықты 4 барабар бөлшекке бөліп, 2 бөлігін алғанда мына ошол чекитке тора келді. Ошондой эле келгиле, ошол 0 дон 1-ге дейін аралықты 8 барабар бөлшекке бөлөлү. 8 барабар бөлшекке бөліп, анын 4-өсүн алалы төрт бөлүгүн алсаңар мына ушол чекитке дал келді. анда координаталық түз сызыкта барабар бар бөлчөктөр бир эле чекитке дал келет экен төрттөн эки менен сегизден төрт булар барабар бар сандар берилген бөлчөктү бөлчөктүн негизги касиети боюнча башка алым жана башка бөлүм кылып өзүнө барабар бар болгон башка бөлчөк менен алмаштырууга болот мисалы бештен бир барабар он бештен үч Бөлчөктім бөлімі 5 болса, азыр бөлчөктім бөлімі 15 болып атады. Ал үшін біз 5-тен 1-дің алымын да, бөлімін да 3 кө көбейтуден алдық. Демек, бөлчөктім бөлімін алмастырып алдық. 5 болса 15 қылып алдық. Ошондой эле 6-дан 5 деген бөлчөгін бөлчөктүн бөлімін біз 60 қылып алсақ, онда 60-тан 50 болот. Эмне үчүн 60-тан 50 болду? Себеби 6-дан 5-ден алымына да, бөліміне да, 10 деген бүтін санды көвейттік. Дағы 27-ден 9 деген бөлчөкті алсақ. Ал барабар болады 3-тен 1-ге. Демек, бөлчөктің бөлімі 27 олчы, азыр құғычырда бөлчөктің бөлімі 3 болды. Аны үшін алымын да, бөлімін дағы 9-қа бөлдік. Кейінгі 30-тен 25 бөлшектің бөлімін 30 болса, біз бөлшектің бөлімін 6 қалмаштырдық. 6 қалмаштыру үшін алымын да 5-ке бөлсек, бөлшектің бөлімі 6 болады екен. Анда 30-тан 25, бұл 6-дан 5-ке барабар эсептелет есептеледі. Келгілеме теңдеме шығарып көрелі. 18 бөлінген x екен, белгісі екен, барабар екен 5-тен 3 бөлшегіне. Келгілеме мына ошол белгісіз екісті талайлы. Ал үшін бөлчөктің алымын қарағыла. Бөлчөктің алымында 18, екінші тарауында 3 екен. Наке балдар, бөлчөктің алымы бірінде 18, алем екіншісі 3 екен. 18-ті алу үшін 3-ті 6-ға көйтуден алауыз. Анда бөлчөктің алым 6-ға көйтілгендіктен бөлчөктің бөлімінді 6-ға көйтуіз. Анда 5-ті 6-ға көйтіп, 2-ті табуға болот екен. X 5 көйтілген 6 30 екен. Анда изделген сан 30 екен. Ошондой эле дагы бир мисал иштеп көрөлү. Бул теңдемени чыгаруу үчүн бөлчөктүн бөлүмүн карайбыз. Бөлчөктүн бөлүмү биринде 27, экинчиси 3 экен. 27 ден 3 та алуу үчүн, ал үчүн 3тү 9га көбөйтүү керек. Ал 9тү алымына дагы көбөйтүүгө туура келет эреже боюнча. экини тогузга көбөйттүк он сегизди алабыз игрикти табуу үчүн экини тогузга көбөйтүп он сегизди алдык белгисиз сан он сегиз экен кадимки бөлчөктөрдү салыштыруу бөлчөк сандарды салыштырууга кошууга көбөйтүүгө жана бөлүүгө болот маселе алтыдан эки жана алтыдан төрт бөлчөктөрүн салыштыргыла алгач бир бүтүн нерсени алты бөлүккө бөлүп 2 бөлігін алалы. Ошондой эле экинчи учурда 6 бөлүк өлүп 4 бөлүгүн алалы. Өзүңөр көрүп тургандай, кайсы бөлүк чоң болуп эсептелет? Албетте 4 бөлгүн алган чоң болуп эсептелет. Анда өзүңөр көргөндөй, 6дан 2ден чоң болот экен, 6дан 4. Эми эреже чыгарайланда. Анда балдар, эрежеге көңүл бөлгүлө. Бөлімдері бірдей болған бөлчөктердің қайсынысының алымы чоң болса, ошонысу чоң болып. Алеме қайсынысының алымы кечіне олса, ошонысу кечіне бөлчөк болып. Дағы бөлчөктерді салыштыр көрілі, 9-дан 5-менен 9-дан 7-ні салыштырауыз, ал үчін бүтін нерсе қатары біз тек бұрштықты Тек бұрштықты бұл бөлчөктердің бөлімдері бірдей екен тек бұрыштықты 9 бары бар бөлігі бөліп, 5 бөлігін алдық бірінші үшірді, екінші үшірді, 7 бөлігін алдық. Қайсыл бөлігі чон болу есептеліп? Албетте, 9-дан 7 чон болу есептеліп. Себебі, екінші тек бұрыштықтың көп бөлігі бой олғын. Анда, чынын дәлі бөлчөктің бөлімдөрі бірдейкен, алымы чон бөлчөк демек чон болды. Маселе, бөлчөктөрдү салыштыргыла. 5тен 3тү 5тен 5 менен салыштырабыз. Бөлүмдөрү бирдей болгон эки бөлчөктүн кайсынысынын алымы чоң болсо, ошол бөлчөк чоң болот. Анда 5 чоң болгондуктан, демек 5тен 5, 5тен 3төн чоң. Бирок балдар 5тен 5ти биз жазып алганбыз өткөн сабакта, 5ти 5ке бөлүүдөн 1 салыны алынат, барабар Бір екенін алу ғылыд. Анда 5-тен 5 бұл бірге бар бар болғандықтан, 5-тен 3 тағы 1-ден екен. Ереже, бардық дұрыс бөлчөктір бір санынан кичіне олады екен анда. 5-тен 3, 1-ден кичіне. Екенші қарайлы 6-дан 7-менен 6-дан 6-ны салыштырып көрілі. Бұл үшірдадағы бөлчөктің бөлімдері бірдей, Анда алымдарын салыштырауысы 7-6-дан чоң болғандықтан, 6-дан 7 бөлчөгі чоң болу есептеледі. Дағы 6-ын 6-ға бөлі өз 1 санын алауыз. Келгілем ұшыл 6-дан 7 деген бөлчөгін 1 менен салыштырып көр өтірған болсық, 6-дан 7 1-ден чоң екен. 6-дан 7 бұл қандай бөлчөгелі? 6-дан 7 бұруш бөлчөк болғандықтан, анда бардық бұруш бөлчөктір 1 санынан чон же баравар болыды мына балдар ошол эреже боюнча бардык буруш бөлчөктөрдү дайыма бирден чоң деп алабыз ал эми бардык дурус бөлчөктөрдү бирден кичине деп алабыз эми балдар карасаңар алтыдан жети чоң бир деген барабарсыздыкты биз ордуларын алмаштырып алалы бир кичине сан болгондуктан бирди бул тарабына сол тарабына жазып алалы дагы эми жогорку экөөнү салыштырып көрөлү карасаңар 1 бұл 5-тен 3-тен чоң екен, и ошол эле 1 6-дан 7-ден кішін екен. Анда дайыма 1 саны дұрыс бөлшектен чоң, буруш бөлшектен кішене болады. Анда 5-тен 3 менен 6-дан 7-ні салыстырып көргілеш. Егер 5-тен 3 менен 6-дан 7-ні салыстырғыла дей тұрған болсақ, буруш бөлшек 1-ден чоң болғандықтан, дұрыс бөлшектен чоң болады екен. Анда балалар дайыма буруш бөлшек дұрыс бөлшектен чоң болады. 5-тен үч менен 7 ні салыштырып өттік. иреже қандайдыр бір буруш бөлчөк қандайдыр бір дұрыс бөлчөккө қарағанда чоң болот ал эми ар бир дұрыс бөлчөк кандайдыр бир буруш бөлчөккө қарағанда кичинекей болот Дұрыс жана буруш бөлчөктөрдү салыштырууда ал бөлчөктөрдүн бөлүмдөрү бирдей экендиги маанилүү эмес өзүңөр байкагандай жогорку мисалда бөлчөктүн бөлімдері бирдей эмес экен тапшырма бөлчөктөрдү салыштыргыла жетимиштен жүз элүү үчтү салыштырабыз үч жүздөн жүз элүү жети менен балдар эгерде жетимиштен жүз элүү үчтү карай турган болсок бул буруш бөлчөк болуп эсептелет ал эми үч жүздөн жүз элүү жети Бул дурус бөлчөк болу эсептелет. Себеби бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн кичине болсо дурус бөлчөк, ал эми бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн чоң же барабар болсо буруш бөлчөк деп айтканбыз. Анда бул эки бөлчөктү салыштыруу үчүн жогорудагы айтып өткөн эреже боюнча буруш бөлчөк дурус бөлчөктөн чоң болот. Анда 70дөн 153 чоң болот экен. 300'den çözdün 150 ücreti bölçüğünün çoğun bolu esepteli tıkan. Bölçük dördün sanı kan çalıq köp bolsa, bölük dördün özülörü oşon çoluq as bulut. Misalı, eğer de bir bütün pizza ala tırgan bolsa, birinci uçurda 6 bölükü böldük, bir de demek 6'a böldük, ikinci uçurda 3 para var bölükü böldük. Demek 6'dan 1 menen 3'den 1'de salıştırgan bolsak. балдар кайсы бөлүк чоң болуп эсептелет алты бөлүккө бөлүп бир бөлүгүн алганбы же үч бөлүккө бөлүп бир бөлүгүн алган чоңбу албетте үч бөлүккө бөлүп бир бөлүгүн алган чоң болот анда алтыдан бирден үчтөн бир чоң болуп эсептелет экен демек алымдарын карасаңар алымдары барабар экен бир экен бирдей экен ал эми бөлүмдөрү бир алты бир үч экен демек бөлүмү чоң болсо тескерисинче ал бөлчөк кичине болуп калды Кейінгі мысалды да қарап көрелі. Мысалы, 5-тен 3 менен салыштырайлы 10-дон 3-ді. Ан бүтін нерсе қатары дағы, тек бұштықты алалы дағы 5 барабар бар бөлікі бөліп, 3 бөлігін алсақ, 5-тен 3 бөлчегін алдық. Екінші үшірінде 10 бөлікі бөліп, 3 бөлігін алдық. Албетте 5 бөлікі бөліп, 3 бөлігін алған чоң болу есептеледі. Анда, ереже алымдары бірдей болгон екі бөлчөктің бөлімі кичинеси чоң болот екен. демек алымдары бірдей болса, бөлімдерін салыштырабыз кайсы бөлімінің қайсынысы кішіне болса, ал чоң болады. тескерисинче бөлімі чоң болгон ал бөлчөк кішіне ол есептеледі. демек бүгінгі сабақта қадимкі бөлчөктөрдү бүтін санға көбөйтүүнү бөлүүнү жана аларды салыштырууну үйрөндүк ушуну менен балдар сабагыбыз акырына чыкты кийинки сабакта кездешкенче саламатта калгыла